Таң камалып атканда качып чыкканбыз. Анан ошол жакта качып жүрүп, буякта дагы эме базарда жүргөнбүз. Ала турган нерселер тоноп, анан үйүбүздү күйгүзүп кеткен. Ошо жабыркаткан ушу деп. Баткен облусунун Достук айылынын тургуну Шаарбан Бабаеванын үйү соңку кыргыз тажик чек ара жаңжалында толугу менен өрттөнүп, болгон буюм-тайымы күлгө айланган. Бийлик анын үйүн жыл айланбай тикелеп берген. Бирок ал бийлик убада кылган дагы бир акчалай жардамын ушул күнгө чейин ала элек. 2 миллион кылабы, канча кылат. Бирок ушул ишепти талап кылып биз канча бардык. Мына губернатор Абдикаримге барсак, төлөп берет, төлөнөт деп убадан берет. Бирок ушул мына бир жылдан ашып кетти, төлөнбөй жүрөт да. Биздин эле көйгөй ушул. Үйлөр бүткөрүлүп берилгенден кийин сапаты начар болгон учурлар кездешкен. Мындай абалда кимге барып талап кылууну билбей турган жергиликтүү тургундарына бейөкмөт уюмдары жардамга келген. Алардан юридикалык кеңештерди алып, керектүү документтер менен жооптуу кызматтарга кайрылышкан. Келсем, нарактан барак бүтүрүп кетиптилер. Келсем, кемчилик көп чыгып кеткен, кыйшайып кеткен. Ошолорду УГАКка кайрылып, ушундай болуп атат, ушундай кемчилиги болуп десе, анан ошентип ошол УКСтун немелерге, конустарга чыгып, ЦУМга чыгып айтып отуруп бүтүргөнбүз да. Кыргыз тажик чек арасында жабыр тарткандарга Интербилим коомдук бирикмеси турак жай маселесин калыбына келтирүү боюнча бир нече жылдан бери жардам берип келүүдө. Мындай учурда бийлик менен коомдук уюм биргеликте иш алып барып, тургундарды колдоо маанилүү. Жабыркаган жаран мамлекет тараптан, мындайча айтканда, жардам бар экенин, мамлекет ойлойт экенин, мамлекет кабар алат экенин сезип туруш керек да. Ошондо гана жаран тез калыбына келет да. Ошон үчүн мен айтар элем, коомдук уюмдар жабыркаган маалда жардам берүү бул аябай зарыл. Интербилим коомдук уюму бир топ жылдан бери турак жай укугуна байланыштуу иштерди Ош шаарында да улантып келүүдө. Ар кандай положениеде кирдик, чыктык, но мыйзам чегинде баардык документтерибиз таклыгы үчүн, кудайга шүкүр, мына Верховныйда мына жуттум. Ош шаарынын тургуну Үлпат Абдуллаева 4 жылдан бери сотко каттап келет. Анткени ал жашаган жерди жеке ишкер Нуркул Шырдаков 1998-жылы сатып алганын айтып, андан үйдү бошотууну талап кылып келген. Потому что биз ата бабаларыбыз, мына чындык бар экен, баардыгына так жасап, документтерди жасап келген экен да. 70 жаштагы Үлпат Абдуллаева үчүн жеке ишкерди Жогорку соттон утуп чыгуу оңой болгон жок. Ал бир нече соттук отурумдарга катышып, өз мүлкүн коргоп калуу үчүн бейөкмөт уюмдарынан юридикалык кеңештерди алган. Интербилимге биз барып, кантип биз укукубузду коргошубуз керек, кантип каерге кайрылышыбыз керек, эмне ишти каерден башташыбыз керек, баардыгын биз ошодон өргөнүп, ошодон бир арызланып бардык. Ошого бизге улар жардам берип атат. Учурда Үлпат Абдуллаева болуп жеке ишкер менен анын кошуналары 33 үй бүлө соттошууда. Алардын бири Мамира Абдуллаева. Азыр ал жашап жаткан жер тамда эки келини менен бирге турат. Анын үйүнүн кызыл китеби болгонуна карабай, учурда жеке ишкер менен соттошууда. Приказ chiqarib beribdi, 10 kunni ichida o'zimiz ixtiyorimiz bilan shu uylarimizni buzib chiqib ketishimizga to'g'ri kelyapti hozirchi. Ара жолдо калган Абдуллаева азыр бейөкмөт уюмдарынан кеңеш алып, керектүү документтерди топтоодо. 34 үй бүлө жашайт. Аларга биз юридикалык консультация берип, кантип, кайсы органга кайрылыш керек, кандай жол менен кайрылыш керек, кайсы мыйзамды колдонуш керек, ошол боюнча биз аларга консультация берип, кеңеш берип, аларды юридикалык сабаттыгына аз маз болсо да өнүктүргөнгө аракет кылганбыз. Эл аралык уюмдардын жардамы менен жергиликтүү тургундардын бир топ көйгөйлөрү чечилип жатканына ыраазы. Ошону менен катар жабыр тарткандар турак жайларын кайрадан калыбына келтирүүдө кандай укуктарга ээ экенин уюм аркылуу билишүүдө. Masalan, bizga foydasi tegadigani, elga tegadigani kim? Shu международный организацияlar, shular, НПОlar, boshqalar, hammasi shuni qiladi. Mana Batkenda bo'lganda ham kim yordam berdi? Borib shular berdi. Boshqa yerda bir narsa bo'lsa, boradi, shu yerda yordam beradi. Интербилимде иштеген юристтерге да рахмат. Энди биринчи биздин биринчи орун бизге ушу заман түшүп, элүү заман болсо, мына жакта тынччылыкта жашайбыз дейбиз да. Интербилим укук коргоо коомдук бирикмеси турак жай укугу боюнча 2010-жылдан бери иш алып барат. Бул убакыт ичинде Ош облусунун 356 жарандын үйү адилеттүү компенсацияга мүмкүнчүлүк алды. Жалал Абад облусунан 136 жаран. Ал эми Баткенде 2021-жылы 128 үйү күйүп кеткен жаран менен иштешип, алар өз алдынча кайрылып, бийликтен 78 миллион сом компенсация өндүрүп алышты. Долбоор Сорос Кыргызстан фонду жана ЮСАИД уюмунун колдоосунун алдында ишке ашкан. Прибежала, обнимает меня, ее трясет вот так, верите, нет, она плакала. «Мам, неужели у нас паспорт? Уже у меня паспорт будет, у моего ребенка паспорт будет». 52 жаштагы Екатерина Нысанбаева толкундануу менен кубанычын тең бөлүшүп жатат. Анткени ал 35 жылдан бери ала албай келген паспортун алганы турат. Эми Нысанбаеванын өзүнүн, анын кызы менен небересинин официалдуу түрдө өздүгүн тастыктаган документтери болот. Ну, потеряла где-то с переездом же я паспорт. Вот так вот и получилось. Сюда пришла. Потом уже руки опустили, не стала уже ходить. Потом уже, когда паспортный стол сюда перенесли, я сюда пришла, приходила сюда. Екатерина Кыргызстанга Казакстандан 1989-жылы көчүп келген. Ошол жылдары өздүгүн тастыктаган документтерин жоготуп алган. Андан бери калкты тейлөө борборуна бир нече жолу кайрылганы менен, ал паспорт алып, керектүү документтерге ээ боло алган эмес. Я вот задаю вопрос, говорю: «А вот здесь я что-то не понимаю, вы где-то объясните мне еще раз, потому что я юридически неграмотный человек, да, я не подкован как юрист, там, как кто-то, не подкован, я не... Где-то я переспрашиваю, мне просто говорят, да, вот так: вам что, сто раз объяснять?» Екатерина документ ала албай жүргөн учурда анын таанышы Фергана өрөөнүнүн чек арасыз юристтери коомдук бирикмесине кайрылууну сунуштайт. Ал аталган ишканага үстүбүздөгү жылдын июль айында кайрылган. Я рассказала, он говорит: «Хорошо, Екатерина, давайте делаем так». Он мне написал для начала, что надо сделать, какие вот, ну там один, два, три, да, вот, три, да, вот это сначала сделайте, вот это, туда вот это сделать. Хорошо, я сделал, я звоню. Я вот, понимаете, да, благодаря ему я стала знать, да, свои права, свои законы, что делать. Эң приоритет бул кыздары бар, эки кызы бар, бир небереси бар. Бул айтты: «Менин документим чечилбесе дагы, хотя бы ушу балдарым менин тагдырымы эме кылбасынчы, ушулар хотя бы документтештирилип калсын», — дегенден мен ошол приоритетти алып, апасына пока бир заключение чыкмайынча кыздары жарандыгын аныкталбайт эле да мыйзам боюнча. Ошол себептен биз документтерди эптеп мыйзам аркылуу тапшырдык. Екатеринанын эки кызынын өздүктөрүн тастыктаган документтери жок болгондуктан, орто мектептен билим ала алышкан эмес. Анын 5 жаштагы небереси билим алыш үчүн алар документ алууга аракеттенишкен. Нысанбаеванын үй бүлөсү маселени коомдук уюмдар чечип бергенине ыраазы болушууда. И меня бы, если бы не Нурлан, вот, не Нурлан, вот, меня бы просто, мои документы, может быть, в долгий дальний ящик закинули, как это бывает часто, да, и даже не вспомнили: а, получит, получит, не получит, не получит. Вот такая у меня проблема. Вот она действительно разрешилась, решилась, да, проблема. Фергана өрөөнүнүн чек арасыз юристтери коомдук бирикмеси «Жигердүү жарандар» долбоорунун негизинде иш алып барышууда. Аталган долбоор ЮСАИД уюму тарабынан каржыланат. 2020-жылдан бери 585 адамдын документ маселелери чечилген. Жарандык алууга 268 киши келген. Туулгандык тууралуу күбөлүк боюнча 75 адамдын, паспорт алууга 39 жарандын, жарандыкты аныктоо комиссиясынын чечимдери боюнча 213 кишинин маселеси чечилген.